Экөөлөп жасайбыз негизи. Плов бассакпы деп, күрүчкө салып деп атышкан. Көптөн бери жеш элек. Чыгарып коюп, казанды аспайсыңбы? Биздин бүгүнкү каарманыбыз Света Эсенгазиева жашоодо көптөгөн кыйынчылыктарга жана тоскоолдуктарга туш болгонуна карабастан, Кыргызстандагы майыптыгы бар башка адамдар үчүн үлгү болуп келет. Мына, маякта бар күрүч, алып жууганың. Туз мурчтарын баарын саласың да, эмне кылмак элең? Салып койдуң беле? Каарманыбыз 19 жашында турмушка чыккан. Ал 2013-жылы жол кырсыгына кабылып, басуу мүмкүнчүлүгүнөн ажыраган. Турмушка чыктым, турмуш курдук, жакшы эле жашап жүрдүк. Анан ортодон эки балабыз болду, бир кыз, бир балабыз болду. Балам 1 жаш 3 айында авария болдум. 2013, ошондо авария болдум. 2013, Жети Өгүз, Караколго барып келатып, катуу жол кырсык болуп, ошондон авария болуп, ошондон улам басуу мүмкүнчүлүгүмдөн айрылдым. Андан кийин көп оор оор операцияларды өткөздүм. Ошондон сразу эле авария болгондо эле, Жети Өгүздөн авария болдум, анан бияка скорый менен эле, спец скорыйлар алып келишти, Бишкектен операция болдум. Ошондо туура эмес, бирок врачный ошибка деп көп айтышат экен. Ошо врачный ошибка көп кетип калып, ошондо эле келгенде эле сразу сынган омурткаларды алып салып эле жана пластик омуртканы салып эле, жүлүндөрдү эме кылса сонун болмок экен да. Анан врачтар көп неме кетирип коюшуптур да. Анан ошондон кийин эле баспай калдым. Врачтар дагы айтышкан экен, ошо даже отура албайт депчи, даже отурбайт деп айтып чыгарып беришиптир үйгө. Анан атам, ошо баягы эле айтып атпаймынбы, атамдын жардамы аябай чоң болгон мага. Тынбай атам аракет кылып, атама чейин ошо жана больницада жаткан убактарда баары карашты. Төрттөн киши жаныма жатчу, анткени мен өзүм боюм узун, чоң болгондуктан, бат баттан оодарыш керек болду. Света автокырсыктан кийин күйөөсү менен 6 жыл чогуу жашап, кийин арадан бир канча жыл өткөндөн соң ажырашууну чечкенин белгилеп өттү. Анан башында басат деп үмүт кылып жүрдү. Андан кийин эле ошо үйлөнөм аркы берки деп баягы неметип калганда, уже түшүндүм. Уже турсаң, ал өзү деле айтымына караганда, ага деле жардам берген киши керек, анткени мал салы көп болгондуктан, баягы мен кошо чуркап кылышчумун да, жалгыз бала болсо. Анан ага деле ошо жардам керек болуп, баскан адам керек болду жаныначы. Ошондон улам ал деле ошол теманы чечип, ошол немени тандады болуш керек, жашоонучу. Эсенгазиева көптөгөн үй бүлөлүк зомбулукту башынан өткөргөн. Мындан улам ал азыр зомбулуктан жапа чеккен башка майыптыгы бар кыздарга жардам берип келет. Эми зордук зомбулук действительно аябай көп да. Мен мондай аябай неме менен кабылган жокмун. Эми мындай семейный жактан болсом керек, семейный жактан зордук зомбулук болгон болуш керек. Анан бирок могу окуучуларымдын, могу кыздарымдын арасында зордук зомбулук аябай көп, көп да негизи элечи. Света эки буту баспай калганда Равенство уюму кол сунган. Аталган уюмдун мүчөсү болуп жүрүп, көз карандысыз жашоо борборунда администратору болуп иштеп баштаган. Борбор 2019-жылы негизделген. Альмира Мадина да кирдиби? Экөө тең кирдиби? Каарманыбыз борбордо жашап жаткан кыздарга мээримин гана төкпөстөн, тамак жасоодон баштап күнүмдүк китеп окуу, киного баруу, сейил бактарда сейилдөө жана өзүн өзү өнүктүрүү тренингдерине чейин алып барат. Учурда бул жайда төрт майыптыгы бар кыздар жашайт. Каарманыбыз аларга баш көз болуп карап турат. Жашоо ар бир адамдын, ар бир кыздын. Бизде биринчи, экинчи потокто балдар да аралаш окушкан, андан кийин жалаң эле кыздар келип окуду да. Зордук зомбулук көргөн кыздар бар, бараар жерлери жок кыздар бар, ошондон улам биякта калгандар бар да. Мисалы, Альмира менен 4 жылдан бери чогуубуз, 4 жылдан бери жанымда. Эми өзүмдүн кызымдай эле, кызым эле почти. Альмира да мени мама дейт, кызым болуп калган. Ошо жанымда. Мадинаныкы ошондой эле, Айткүлдүкү жалгыз эжеси бар, барар жери жок. Башында баягы ачыла алышпайт, качан 1-2 ай өткөндөн кийин уже өздөрүнүн тагдырларын айтып беришет: мындай болгон, андай болгон. Зордук зомбулук көргөндөр аябай көп да. Даже моундай комната менен эле туалеттин ортосунда жүргөн эле кыздар бар да. Комната менен туалет, даже личный кухнясына кире албаган кыздар бар экен да. Анан бияка келип, баягы бири бири менен баарлашып сүйлөгөндү сүйлөй албаган кыздар бар. Кандай бири бирине сүйлөй албайт да, мындай сүйлөшүп. Анан бир жума өтөт, 2 жума өтөт, анан уже сүйлөп башташат, бири бири менен тил табыша башташат, ойношот, сүйлөшүп, ырдашат, оюн ойношот. Эмне болсоң, бир өзүңө тең болоюн, чалыксаң, эс алдырар дем болоюн, таарынтып капалансаң, кимдир бирөө ыр ырдап көңүл аччу мен болоюн. Анан бири бирине ачылып, анан уже айтып берип башташат да бири бирине. Анан немелерге, мастер класстарга алып барабыз, кино театрларга алып барабыз, парктарга алып барабыз. Ошондо кадимкидей ыйлаган кыздар бар, ошо паркты көрүп алып ыйлаган кыздар бар, ушундай жер барбы депчи. Бат баттан жегиле, кыздарым. Тренингке барабыз, тренингден чыгып киного барабыз, кинодон чыгып паркка барабыз. Бүгүн жыргап келеличи бир. Көпкө кой бер, жүргүлө, кеттик эми. Конечно, доносить свои мысли мы умеем. Кыйын кыз экен. Это очень простое на самом деле. Вот. Только нужно что делать? Контролировать. Все. Порядок. Тезисно запоминаете. Бүгүнкү тренинг мага аябай жакты, анткени Мурадил байкенин алып барганы аябай мындай тамашакөй сөз менен, мына жалпак тил менен сонун алып барат экен. Мага жакты, кол чаап койгулачы Мурадил байкеге. Рахмат сизге. Ооба, жок, урушат, аркаңарга эле коюп алабыз азыр. Каарманыбыз жумасына бир жолу борбордо жашаган кыздарды киного алып келет. Ал Бишкек шаарындагы бардык эле кино театрларда майыптыгы бар жарандарга ылайыктуу шарттар түзүлбөгөндүктөн, көбүнчөсү соода борборлоруна алып барат. Света бирок мындай учурда дагы сөзсүз түрдө кыйынчылыктарга туш болоорун белгиледи. Айткүл, коляскасын чыгарып бер, кызым. Ведь свой самый важный выбор Жагып атабы? они могут быть Кайсы кинону көргөн атасыңар? Жакшы көрөм сен, түз эле иштеп аласың. Кыздарым азыр кино театрда, алар чыккычакты сок алып коеюн деп атам, суусашат да ошого. Канча болду? 250. Кино жактыбы силерге? Эмнеси менен жакты? Бейишке жеткенде. Өлүп калганы деген ии деп коет Эльмира, эстери болуп калды го деп. Бир окуя болгон, азыр эстедим. Былтыр ушул эле ушул Дордой Плазадан окуучуларымды кино театрга алып келип кетип баратсам, бирок ушундай жүрөгүм ыйлаган да, бир эки кыз бар эле, ушу эже сиңди кыздар да, байкуштар, алар да ооруйт, бирок буттары басат. Анан баягы көп жуунушчу эмес да, көп жуунуп таранчу эмес да. Анан былтыр ушул убакта киного келип, как раз күн ысык кез болчу, келип, анан биздин өзүбүздүн личный таксибиз бар да, анан ал келбей калып, байкебиз келбей калып, анан такси чакырдык. Эки такси чакырганга туура келди, 10 кыз кетишибиз керек да центрга. Анан биринчисин чакырып, кыздарымды салып ийип, аркасындагы рейсинде мен алып кетейин деп калдым. Анан ал эки кызды мен жолдон үйүнө ташташым керек да, мен өзүм барып таштачумун да, ишенбейсиң да, каяка кетип калат, таксиге салсаң деле коркосуң да. Анан былтыр такси чакырып, кыздарымды салып, тегин жолдон таштайын деп, ошо эки кызымды алып алып таксиге отурсам, таксист ушундай жүрөк ооруткан сөз айтты да, неме деди да: «Силер каяктан келатасыңар?» — деп атпайбы. Анан «Биз кино театрдан чыгып баратабыз» десем, «Че-то сатып иштебейсиңерби?» деп ушинтип айтты да. Анан түшүнбөй эле, эмнени деп неметсем эле, «Кыздарыңар аябай сасып атат» деп айтып атпайбы. Анан мисалы, таксистти чакырасың, коляскаң менен чыгып же эки үч кызды чыгарып алсаң, келип туруп эшигиңдин алдынан «Менин коляскаң батпайт, башка такси чакырып алгыла» деп кайрылып кеткендер бар. Жүрүлө эми, эшикке чыгып, кичине күнгө гулять этип келели. Үшүдүңөрбү? Ичи муздак экенби? Жүрүлө. Менин аркамдан ээчигиле. Биздики экен. Кеттик эле, кеттик эле. Өткүлө, өткүлө, өткүлө. Кое тур, ушул жерден токтогула акырын. Аркамдан кармай. Ооба, сен түшүрө албайсың, кое тур. Ал борбордо жашаган кыздарды парктарга сейилдөөгө дагы алып барат. Бирок коомдук транспортко майып арабачан адамдар түшкөнгө ылайыктуу шарт болбогондуктан, көбүнчөсү өздөрүнүн атайын такси кызматы менен барышат. Мындан сырткары, ал Бишкектин тротуарлары дагы талапка жооп бербегендиктен, дайыма көчөдө өтүп бараткан адамдардан жардам суроого туура келерин белгиледи. Бизге булар болбойт, коляскага, мисалы, недоступный жол. Негизи бизде тротуарлар туура эмес да. Жолдо коляска менен чыксаң, жалгыз жүрө албайсың адамдын жардамысыз. Кеттик эле. Мына бул өчпөс от деп коет. Бизде шарт деле азыр пока толук боло элек, анткени азыр биз Дордой Плазадан чыгып, бияка сейилдегени келдик. Ошол эле учурда көптөгөн жерден тоскоолдуктар болду. Мисалы, коляскачан адам жалгыз болсо, алардан өтө албайт да, обязательно бирөөнүн жардамы керек болуп калат экен. Пандустар ошондой эле, тротуарлар жолдон өткөн, мындай жакшы шарттары жок да биздечи. Мисалы, автобуска чыгалык десең, автобустагыларың кайдыгер карашат да. Бизге, мисалы, пандусун ачып беришпейт. Троллейбус бир жолу түшкөнбүз, аяка барсак, ачып бербей койгон эле да. Анан ошондон улам эле, чтоб биз такси менен жүргөнгө көнүп калдык, такси менен эле жүрөбүз. Такси менен жүрсөк, акчабыз көп кетет да. Автобустарга түшүш үчүн автобустарга остановкага барышыбыз керек болот. Остановкага барганга чейинки жолдун көйгөйүн эстесең, жүрөгүң ооруйт да. Ага дагы бирөөнү чакырышың керек болуп калат да, бирөөдөн жардам күтүшүң керек болуп калат. Азыр мен силерге такси чакырып берем, үйгө бара бересиңер. Мен тенниске барып, бир сааттан кийин кайра үйгө барам. Баарын чакырып, төлөп, эшиктин алдынан түшүп калганын билесиңер да, үйрөнүп калбадыңар беле, ошол боюнча барасыңар. Каарманыбыз жумасына бир жолу бул жерге теннис ойногону келип турат. Спорттун бул түрү ал үчүн терс энергиялардан арылып, көңүлдүү жүргөнгө жардам берет. Ойноп атканыма уже 3 ай болуп калды да. Жумасына кээде үч жолу, кээде бир жолу, кээде келбей калабыз, бошобой калган убактары келбей калабыз. Мага теннистин эмнеси жакты, анткени оюнга киргенден кийин, ойноп баштаганда, кадимкидей болгон жан дүйнөңдө эмне болсо, ошонун баарын унутуп оюнга кирет экенсиң да, кадимкидей жан дүйнөң эс алат экен. Ошонусу жакты, аябай кызыгып, кызыгуу менен ойнойм. Келгенге шашам, качан барабыз депчи. Мага аябай теннис жагат. Көптөргө айтат элем: ойногула спортко, спорт деген аябай ден соолукка жакшы, сергек болот экенсиң да спорт. Кудай буюрса, Парижге деп айтып атышкан уккам, анан Кудай буюрса, может, ошого илинип барып калабыз деген үмүттөбүз да. Кыргызстан, анткени могу чоң теннистен азыр биз эле ойноп атырбыз, эки эле адам. Кыргызстан боюнча жок экен да почти майыптылыгы бар адамдарга. Анан ошо Кудай буюрса, алдыдагы ойноп, баягы жакшы ойноп, ийгиликтерге жеткибиз келет. Эми ар бир адам баягы оюнда бар болуш керек, ийгилик жараткысы келет болуш керек, ийгилик багынткысы келет болуш керек. Мен негизи спортду аябай өзүм жакшы көрөм. Эсенгазиева бала кезинде спорттон ийгилик жаратууну кыялданып келген. Ал азыр ошол кыялын ишке ашыруу үчүн теннистен сырткары күн алыстан күч кубат топтоо үчүн машыгуу залына келип турат. Ал кол күрөштүрүү боюнча паралимпиадаларга катышып, бир канча ийгиликтерди багындырганга жетишкен. Здрасте. Мен негизи бала кезимден өзүм спортту жакшы көрөм деп атпаймынбы. Окуп жүргөндө мен спортту аябай жакшы көрчүмүн. Ошол мечтама жетпей калгам да. Анан ошол мечтамды отурсам деле ишке ашырсам болот болуш керек деп ойлогом да. Мен буга түрткү болгон себеби, 2022 коляскачан жарыштар боюнча Кыргызстан боюнча биринчи жарыштан биринчини алгам. Мага ошол аябай чоң түрткү болгон. Мен деле коляскада отуруп деле кылсам болот турбайбы депчи. Анан мен аракет кылышым керек экен деп, ошондон бери спортторго катышып келем да. Былтыр Кыргызстан боюнча биринчини алгам, быйыл дагы алдым. Кудайым буюрса, мына 29-апрелде Иранга кеткен атам. Азыр ошол боюнча машыгып атам. Кудай буюрса, эми аяктан мен кудай эмесмин, бир гана Аллахтын чечими. Ал жеңиш менен келемби же жеңилип келемби, аны бир кудай билет. Бирок барам, обязательно катышам да. Каарманыбыз жакында эле Өзбекстанда өткөн паралимпиадага катышып, биринчи орунду багындырып, Кыргызстандын желегин желбиретип келди.